Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз FreeCam программасында экранды кандай кылып сактап калабыз? Ан үчүн биз Google сервисинен же Яндекстен FreeCam'ды чыктап алабыз. Ан үчүн мына жерде издечи серверге FreeCam деп жазсак, бул жерге FreeCam 8 скачать бесплатно деп чыгат. Бул жерден мына жери скачайте eSpring FreeCam бесплатно деп мына жерде чекеси гүлгө окшогонду скачать этип алыңыздар. Скачать этип алсаңыздар, мына жерде бизде email сурайт. Мен өзүмүн Байматовсына почтам жазып туруп, мына жерде скачать бесплатно десем, бизде мына жерде мынакей скачать этилип башталды. Мен бул программаны скачать эткенмин. Ошон үчүн азыр мен мына жерде бул жерден чыгып турайын да. Скачать эткенмин мен мына жерде. Мындай болуп, установкасы сиздердин загрузкаңызга түшүп калат. Шуну бассаңыздар, эки жолу бассаңыздар, запустить. Далее деп турушунда кылып туруп установка кылып кете берсеңиздер болот. Восстановить деп сурап атат. Менде бар үчүн сиздерде восстановить деп сурап атат. Ошон үчүн бул жерге тийбейин, установка кылыш оңой эле, тез эле болот. Бул жерден дагы чыгайын дагы. Бул жерде мен экранымда FreeCam 8 деп установка болгондон кийин ушул жерге пайда болуп калат. Эми шуну басабыз. Эки жолу бассак. Мындай терезе пайда болот. Бул жерде биз ал эң жогору жагында новая запись деп турат. Ctrl N'ди же мына жерди басабыз. Бул жерди бассак бизге мындай терезе пайда болот. Негизи мына терезе бурчунан кармасак кичинекей кылып, чоң кылып биздин каалаган жерибизди тартып берет. Бул жерде экраныбызды туурлап алгандан кийин мына бурчунан кармап туруп, полный экран кылып туурлап алабыз. Туурлап алганыбыздан кийин мына жерде начать новую запись деп барат. Ушул жерди басабыз. Ушул жерди бассак 3 2 1. Эми сүйлөп записибизди, сабагыбызды ушул жерде өтө берсек болот. Мен бул жерде PowerPoint'ta слайд жасап койгом. Ошол слайдды сиздерге көрсөтөйүн. Мына слайдым. Бул жерде F5 кнопкасын бассак экран менен чоң бир болот. Насат Токторов атындагы орто мектеби Байматов Оксана. Кийинки немелерге өтө берейин. Бир өлкөнүн өтүкчүсү начар болсо эч нерсе эмес. Мына окшогон сөздөрдү баардыгын мен ушул жака жазып койгомун. Ушундай кылып туруп окуучуларга секин башта PowerPoint'ta сабагыңыздарды даярдап алып, ушундай кылып көрсөтө берсеңиздер болот. Каалаганча бул FreeCam программасында убакыт чектелбейт. Өзүңүздөр каалаганга чейин видео тарта берсеңиздер болот. Бул жерде ар кандай звуктарды, шумдарды кыркып алсак болот. YouTube'ка дагы жүктөш жеңил, оңой. Мындан дагы кылып туруп сабактарыңыздарды ушундай кылып тартып алсаңыздар болот. Эми биз ушул видеонун сабагыбызды тартып бүттүк. Мындан дагы кылып сабагыбызды тартып бүткөндөн кийин Escape клавишасын басабыз. Клавиатурадан Escape'ти бассак биздин мынакей видеобуз тартылып бүттү. Эми мына жерден видеону көрөбүз. Мына жерде play бар. Эми сүйлөп записибизди, сабагыбызды ушул жерде өтө берсек болот. Мен бул жерде PowerPoint'ta слайд жасап койгом. Ушул слайдды сиздерге көрсөтөйүн. Мына слайдым. Бул жерде F5 кнопкасын бассак экран менен чоң бир болот. Насат Токторов атындагы орто мектеби Байматов Оксана. Бул жерде мына токтотоюн эми. Бул жерде сразу YouTube'ка загрузка кылсаңыздар болот. Видео катары сактап алсаңыздар болот. Мына жерде редактировать этсеңиздер болот. Редактирование ушул жерде жүрөт.
Nol yerde udalit shum деп турат. Nol yerde карасаңдар толкун турат го. Nol yerde толкундар көп турат, а? Ушул толкундар шум болуп эсептелинет да. Мышканын эле жардамы менен ушул жерден дагы кылып туруп карартастар, карартып туруп nol yerde тишина деген гап кеп койсоңуздар, ушул жерде звук жок болуп калат. Мынакей. Коёйлу. Звук эч нерсе жок. Мынакей, мынул жерде мына биринчи баштап Оксана кийинки немелерге өтөрү. Бир өлкөнүн өтүүчүсү начар болсо эч нерсе эмес. Бул жерде анча мынча жерде туура эмес сүйлөп калган жерлерибизди карап туруп, ушул жерде кырып калсак болот да. Мынул жерде ошо мындай кылып туруп, тишинаны басып койсок, ушул жерибиз кыркылып калат. Мынакей. Эч нерсе жок, сүйлөбөй эле бул жерде өтүп кетет видеобуз. Эми мынул жерден сохранит и закрыт. Бул жерден сактап алсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн мына жерге сохранит. Сохранит биз кайсы жака сактайбыз? Мынул жерде мен бандикам сакталат. Эми бул жерге бир папка түзөйүн эми создать. Папку. Бир папка түзүп, бардык немелерибизди, видеолорубузду ушул жакка сактасак, фрикамдын ичине сактасак, оңой издеп таба алабыз. Фрикам деген папка түздүм. Фрикам деген папканы ачам. Ачып туруп, Санарип мугалим деген слайд жасаганмын. Ошонун сабагын өттүм. Ошон үчүн Санарип мугалим деген слайдды сактаганымды ушул жакка сактап коёбуз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сабагым жакса, каналыма катталып, лайк басып коюуну унутпаңыз.